Урматтуу мусулман бир тууганым, ислам дининде жаңы жылды майрамдоо мүмкүнбү? Жок, мүмкүн эмес. Себеби Аллах жана анын элчиси мындай майрамдардан мусулмандарды катуу кайтарган. Бул майрамда Куран, сүннөткө анык каршы келген көптөгөн ширктер, бидааттар жана харам нерселер бар. Биринчи, бул мусулмандардын майрамы эмес. Анас ибн Малик, Аллах андан ыраазы болсун, айтат: Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Медина шаарына хижра кылып келгенде, Медина элинин ойноп майрамдай турган 2 күнү бар эле. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Бул эмне болгон күн?» – деп сураганда, алар: «Жахилия доорунда ушул 2 күндү майрамдачу элек», – деп жооп бергенде, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Бул 2 күндү таштагыла, Аллах Таала силерге андан да жакшы болгон Курман айт менен Орозо айтты майрам кылып берди», – деди. Абу Дауд, 1134. Ал эми жаңы жыл мусулмандардын майрамы эмес. Бул майрамда Аллахка ширк кылынат. Себеби жаш балдар Аллахтан үмүт кылгандын ордуна бул күнү үмүт тилектерди Аяз Атадан сурашат. Бул адамды ыймансыз кылып, динден чыгара турган чоң ширк. Абдуллах ибн Масудтан, Аллах андан ыраазы болсун, рыбаят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтты: «Кимде ким Аллахтан башкага дуба тилек кылып өлсө, ал тозокко кирет». Бухари, 4497. Үчүнчү, Каабаны айланган сыяктуу балатыны таваф кылуу, айлануу арам иш. Себеби исламда Кааба гана таваф кылынат. Буга далил: Аллах Таала Куранда: «Каабаны таваф кылгыла», – деген. Хадж сүрөсү, 29-аят. Төртүнчү, жаңы жылга кеткен акчанын баардыгы ысырап. Ал эми ысырапкордуктун баардыгы арам. Аллах Куранда мындай дейт: «Жегиле, ичкиле, бирок ысырап кылбагыла. Аллах ысырап кылуучуларды жакшы көрбөйт». Куран, Ароф сүрөсү, 31-аят. Бешинчи, бул майрам жаш балдарды алдап, аларды жалган жомоктор менен тарбиялап, таза табиятын бузуп, Аллахтан алыстатат. Абдуллах ибн Масуд, Аллах андан ыраазы болсун, ырыбаят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Жалган айтуудан сактангыла, себеби жалган айтуу күнөө, ал эми күнөө тозокко алып барат». Муслим, 2607. Алтынчы, бул майрамда Аллах арам кылган ар түрдүү спирт ичимдиктеринин ичилүүсү. Абдуллах ибн Умар рыбаят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтты: «Баардык мас кылуучу ичимдиктер арам». Муслим, 2003. Жетинчи, аял эркек аралашып, натыйжада зына кылууга жол ачылып, зынакорлуктун айынан жаш кыздарыбыздын абийири төгүлөт. Аллах Таала Куранда: «Зынага жакындабагыла, себеби ал бузукулук жана эң жаман жол», – деди. Исра сүрөсү, 32-аят. Жаңы жыл күнү зынага өтө көп жолдор ачылат. Сегизинчи, мусулмандар бул майрамды майрамдап, башка дин ээлерине окшошот. Ал эми исламда мусулмандар башка дин ээлерине окшошуудан катуу кайтарылган. Абдуллах ибн Умардан, Аллах андан ыраазы болсун, ырыбаят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Кимде ким кайсы бир коомго окшошсо, ал ошолордон». Абу Дауд, 4031. Тогузунчу, бул майрам мусулмандын баласын Аллахка эмес, жомок болгон Аяз Атага дуба кылууну үйрөтөт. Аллах Таала Куранда мындай деп айтат: «Мага гана дуба кылгыла, мен силердин дубаңарга жооп берем. Ал эми мага дуба кылуудан текеберленгендер тозокко кор болгон абалда киришет». Куран, Гофир сүрөсү, 60-аят. 10-унчу, бул күнү динге каршы келген ар кандай шан шөөкөттөр, Аллах жек көргөн оюн зооктор уюштурулуп, адамдар шайтандын азгырыктарына ээрчишет. Аллах Таала Куранда: «Шайтандын чакырган жолдоруна ээрчибегиле, себеби ал силерге анык душман. Шайтан силерди күнөөгө жана арам жолдорго буйруйт». Куран, Бакара сүрөсү, 168-аят. 11-инчи, жаңы жылга арналып чыгарылган салюттарды, арчаларды жана майрамга тиешелүү нерселерди сатуу жана сатып алуу арам. Аллах Таала Куранда: «Бири бириңерге күнөө иштерде жана душмандыкта жардам бербегиле», – деген. Куран, Маида сүрөсү, 2-аят. 12. Бул күнү мусулмандар көңүл ачып, сүйүнүп майрамдай турган күн эмес. Тескерисинче, ушул түнү Аллахтан кечирим сурап, көз жаш төккөн абалда дуа кыла турган түн. Себеби бул түнү эң чоң кечирилбеген ширктен баштап, бидааттар, Аллах жек көргөн зына кылуу, арак ичүү, адамдардын өлүмү, ысырапкорчулук жана башка көптөгөн арам иштер болот. Аллах Таала Куранда: «Силердин башыңарга жеткен баардык бале өз колуңар менен кылган күнөө себептүү келет», – деген. Ошондуктан элибизге келип жаткан баардык балелер ушундай майрамдарды майрамдагандан келип чыгат. О Аллахка ыйман келтирген мусулман, Аллахтан корккун, өзүңдү жана үй бүлөңдү ушундай арам майрамдардан сактагын.